Assalamu alaikum туғандар, мына Барпыдан шықтық, Жалал-Абад Барпыдан. Мына адырларды қарағыла. Мына ушул жерлердің бардығы бош жатады. Еш нәрсе жоқ. Майдың етеги ушундай болуп кургап баштайт. Уже июндөн бир 10-дорунда сап-сары болуп бар жоқ күйүп калат. Же берге мал жаялбайсың. Мал тойбойт бул жерге. Күзүндөсү баягында келген кой-пойлорду жайып эле пайдаланбаса, калган малда пайдасы жок эле жатат да. Мына ушул жака суу чыгарыш керек туугандар. Мына ушул жака Барпынын үстү жагынан өзгөнгө чейин да бул адырлар. Бардык адырлар мынантип саргарып жатат. Өнерге ата журт деп жазып коюптур. Ошол баягы ташта актап. Ошондон башка эч нерсе жок да. Мына караңыздар. Мына ушул адырларды иштеткени бизге эмне тоскоол болуп атат, билесиздерби? Мына буга биз өзүбүз бир түшүнүксүз биз өзүбүз тоскоол кылып мыйзам жазып алганбыз, ошол мыйзам жол бербейт. Мына карасаңыздар, көз кыйрыңар жетпейт. Мынягы бул жакка кеткен, бул жагы болсо бул жакка кеткен. Мына ушул жерлердин бардыгына бадам эгип салса, бадам эгип сала турган болсо, бул деген Жалал-Абадта бадам болот, өзгөндө болот бадам. Эгип эле жүргөн культура, башка эч кандай проблемасы жок онда. Мына ушул жерлердин бардыгына адырларды көрдүңөрбү? Ошол кеткен эле тала эч нерсе эгилген эмес да. Эч нерсе эгилген эмес. Бул жерге Альмусактан бери эч нерсе эгилген эмес. Мына болбойт эмес, болот. Мына көрдүңөрбү? Мына жерлерге кайрагач эгип койгон, кайрагач чыккан жерге бадам да боло берет. Мына караңыздар. Мына буягы караңыздар. Азыр бул жагын өткөрөм видеону. Бул жагын көрүңүздөр. Бул жагы дагы ошондой эле картинка. Бир дагы жер иштетилген эмес. Мына бул жагы мынандайынан бош жатат. Кеткен эле боштук мына. Көрүңүздөр. Мына бирөөлөр бир аз аракет кылыптыр, бактыламдыр мына. Мынаны караңыздар. Ушул жерлерде, мисалы үчүн Жалал-Абадтан баштап өзгөнгө чейин орточо айдасаң бир 30-40 мүнөттө жетесиң да. Мына ушул 30-40 мүнөттүн ичиндеги ортосундагы бардык ошол адырлардын бардыгы бош жатат. Эч нерсе отургузулган эмес. Бул жакта болсо мына кемп биздики эмес. Бул азыр Өзбекстанды обеспечить эткен Кемпироват деген эме бар. Суу сактагыч бар. Мына ошол суу сактагычтын дагы суулар мына ушул биздин адырларга такыр пайдасы тийбейт да. Такыр пайдасы тийбейт, жөнүндө какырап жатат. Ошон үчүн какырап жатат. Биз болсо мына ушул өзүбүздүн жерди иштеткени ошол Жазы дарыясы, анан кийин мына Кара дарыя, мына Өзгөндүн дарыясы, мына Куршап Адыгине дарыясы, ошону эмнеге иштетпей атабыз биз? Ошол жактагы суулар Өзбекстанга жөн эле агып кетти. Мына көрүңүздөр, мына азыр дагы көрсөтөмүн. Мынакта болсо мынанча жер жатат. Какырап. Бош эле жатат. Ушулардын бардыгына суу чыгарып, мына канчалаган мына ушул Жалал-Абад
өзгөн Оштон канчалаган 100 миңдеген мигранттар кетип атышат иш издеп. А өздөрүнүн жерлери суу чыкпастан монтип мына ушул жерлерге арпа айдашат элдер. Арпа айдайт. Арпа 1 тонна 800, 1,5 тонна арпа алышат. Мына ушул жерлерден. Бир пайдасы жок. Да ошол арпасындагы, башкасындагы эч кандай пайдасы жок. Тоокко жем болот. Жолун нан болбосо. Мына эми азыр биздин башчыларга айтсаң укпамыш болот, көрмөмүш болот. Эч бир эме бир ой жок да. Ой жок. Ушул бир мына мисалы үчүн өзгөндүн акими же жаллабаттын жетекчиликтери ушул жерлер кимдерге караса мына ушул жердеги айыл башчылар бир келип мына ушул жерлерди көрүп ушул жака бак кылайлы, ушул жактарда бир эффективдүү иштетейли деген бир ой жок да. Мен айтып атам, дагы айтам, Садыр Нуркожоевич, сиз суу чыгарып бериңиз. Суу чыгарып туруп, анан көчөт, арзан көчөт чыгара турган ишканаларды, көчөтканаларды куруңуз. Сиз куруп, ошол курдуруңуз. Анан ошолордун бардыгын карай турган специалист. Ар бир райондон 100 баланы окутуңуз. Анан ушул жактагылардын бардыгына суу чыгарып бергени буровой установкаларды алып келип туруп, тоо таштын бардыгын тешип, сууну чыгарып, мына ушул жерлердин бардыгын гүл бакка айландырыңыз. Мына Кыргыздын өнүгүү стратегиясы багбанчылыкка акцент коюңуз. Биз монтип азыркыдай дыйканчылык, багбанчылык кыла турган болсок, биз эч нерсеге жетише албайбыз. Жаңы технология, жаңы жол, ушулардын бардыгын үйрөтө турган мына дүйнө жүзүндөгү менмин деген мугалимдерди алып келип, мына Жалал Абад облусунда мына Кадыржан Батыровдун университети бар эле. Ошолорду азыр акырында башка бир немелерге бөлүп акырын кирип атышат. Дагы бир 5-10 жылдан кийин ошол университеттин ичи толтура эле башка бир структуралардын колуна өтүп кетет. Ошону азыр бардыгын полностью капитальный ремонт кылып, мына ошол жерге ар бир райондон 100 баланы конкурс менен алып, ошол жерге дүйнө жүзүндөгү менмин деген окумуштууларды алып келип окутуп, мына Кыргызстанды дагы современный айыл чарбага өткөрүш керек. Мына караңыздар, сары талалар. Сары тала. Мына ушундай жерлери башка мамлекеттерде ушундай жерлер болгондо, ошол жерлердин бардыгын гүлгө айландырып берет эле, гүл бак кылып берет эле, бар жокту. Мына азыр бизге туристтер келип атат, бизге коноктор келип атат. Айтып атат, силер эмне дарага отургузбайсыңар, эмне силерде эркек жокпу деп атат, бул мамлекеттин машинеси, мамлекеттик машина. Мисалы үчүн ошого саясат жүргүзө турган болсо, ушулардын бардыгы ишке ашат. Ишке ашканда дагы эмне болот? 3,5 миллион гектар жер бак боло турган болсо, ар бир гектарында 2ден киши иштесе, 7 миллион киши жумуш менен камсыз болот эле. Эч кандай проблемасы жок жашап калышат эле бардыгы. Мына ошону азыр айтып атабыз. Укпайтат элдин көйгөйүн укпайтат башчылар. Тынымсыз айтып атабыз, бакка шарт түзүп бергиле, суу чыгарып берүүле, узак мөөнөткө арендага бергиле. Мына жайыт болуп жазылып калган. 1,5 миллион гектар жер турат. Баягы жерде ото чөптөрдөн башка эч нерсе чыкпайт. Мына ошол жерлердин бардыгын иштеткени бардык саясатчылар аракет кылыш керек. Саясатчылардын бардыгы күжүрмөн эмгекке көтөрүш керек өзүнүн бардык. Кечке эле Facebook'та чабыштырып коюп эле,
ошодон майшат алып отура бербей кайф кылып, мени жаман жактап атат да менин поклонниктерим деп. Ошолорду көтөрүш керек, эмгекке көтөрүш керек. 1 жыл мактайт, 2 жыл мактайт, 3 жыл мактайт, кечкеле ушак айың жөнүнө бир эч кимге кереги жок нерселерди айта берсеңер, олар да силерден качып кетет бир күнү. Айтат, койчу ошол саясатчыны 30 жылдан бери ошону шайлап келейтам, бир толк жок. Толк жок. Мына азыр өзүңөр көрүп атасыңар. Азыр Кыргызстанда 90 депутат жүрөт. Ошолордун ичинен иштесе 5 иштеп атат. Калган 85 жөнүнө жүрөт. Якыр болуп эле, баласт болуп эле. Эч нерсеге башы жетпейт олордун. Жөнүнө жүрүшөт. Иштесе 5-6 иштеп атат. Ошого чейинки мына 1000дей депутат шайлаппыз. Ошол 1000 депутат не кылды элге? Келатканда жөнүнө боздошот. Айнан мени шайлап койсоң мен сени мындай кылам, андай кылам деп. Мына шайлап койдук, 5 толк жүрүшөт. Мына көрүңүздөр, мына ушул талаалар, ушулардын бардыгы бош жатат. Мамлекет башчысы, мамлекеттин ушул эң главный командующий өзү ушул бак отургузуу идеяны колдоп туруп, элдин бардыгын күчүрмөнүн эмгекке алып чыгыш керек. Мына көрүңүздөр, бак бар жерде температура 30 градус болуп атат, 30, 32. А бак жок жерде, мындай ачык жерлерде температура 50ге чыгып кетет. Туугандар, мына силер ойлоп атасыңар, мындан бияка эме дагы муздап калат деп. Жок, ондай утопия кылбаңыздар. Ондай эч качан муздабайт. Мына ушул мына көлдү көрдүңөрбү? Ушул көлдөн бизге канча болсо сууну тарттырып алып туруп, ушактын бардыгын бак кылсак болот. Анын үчүн деген мамлекет акча бөлүп бериш керек. Мына ушул жерден мына адырга ким мынанча тендер объявлять этип туруп, ким жасай алат десе, мен жасайм дегендер чыгат. Мына мектеп салганда эле, баягындай бир зданияларды салганда эле, мына ушул суу чыгарып берүүнү дагы планга киргизиш керек. Мына поэтап мынанча гектар, мынанча айылда, мынау айылдан нерге чейин суу тартылып, нерге мынанча бак отургузулат деп туруп, госпланга киргизип, ошону менен плановый иштеш керек. Мына ошондо анан кийин болот. Мына караңыздар, мына. Бунан буягы канча 1000, 100 000, миллиондогон гектар жерлер бош жатат. Эч нерсе жок. Абсолютный бош жатат. Мына ушул жерлердин бардыгын иштеткени мына жалпы Кыргызстанда мен деген мындай элим үчүн деп бир 2 сап бир сөз жазган адамдардын бардыгы ушул бак отургузган аракет кылыш керек. Мына көрүңүздөр, мынерге бак отургузуп койгон. Мына кандай сон. Бирок бакты дагы отургузганда ошол профессионалдар менен сүйлөшүп, жердин анализин алып, кандай көчөт түшкеле жерге, ошонусун билип, кандай мөмөнү эгиш керек, ошону билип, ошонун сбытты каяка болот, ошону билип отургузуш керек. Жөн эле бак кылат десе эле бака теректи тизип алып, анан мага алма берет деп отурган, бул деген болбойт. По крайней мере, бул деген акымакчылык болот да. Мына ошон үчүн айтамын, туугандар, бак отургузууга эч качан зерикпеңиздер. Биринчиден сооп, эң чоң сооп иш бак отургузуу. Анан экономически өтө выгодный. 1 гектар жерден 1 миллион сом киреше бере турган бак отургузгула. 1 гектар жерден азыр силер арпа сээп туруп, ошол жерден аябай ала турган болсоңуздар 20 000 сом киреше көрөсүздөр. Ал 20 000 сомду кайра эле келдирге, тракторга бересиздер, урукка бересиңер, кайра эле ошол урук жаңылоо. Силерне
семеноводский хозяйствосыңар. Туруп, силер одан киреше көрүшүңөр керек да. Ошол айыл менен эле айылдын башчылары, айылдын аксакалдары баардыгыңыздар чогулуп эле келгиле. Мына мисалы үчүн биз Куршап деген айылда жашайбыз. Куршап айылында эзелтен бери ошол слива кайналы жакшы болгон. Келгиле, ошонун сортовой сорторун алып келип отургузуп, мына ушул Куршап айыл өкмөтүнө караган 200 000 гектар жерди ушундай кылып иштетели деп. Бардык жерин койбой 2 же 3 сорттогу слива отургузайлы дагы. Бу жерден эмне жылына бир эң эле аз дегенде 3 миллион 4 миллион тонна слива берип, мына ушул жерде чоң бир логистика коюп, дүйнө жүзү менен ушундай байланышып базарга чыгайлы десе болот. Мына караңыздар, мына дагы бир көрсөтүп коеюн. Сап сары болуп эле турат. Мына жерлерде башка мамлекеттерде болгондо гүл бак кылып берет эле, дагы бир жолу айтам. Гүл кылып салат эле. Бу жерде тааныбай каласыңар, эгерде мына ушул жерде андижандык бир дыйканга бергилегин 3 жылдан кийин келип тааныбай каласыңар бул жерде. Бул не деген нерсе деп, бул бактарды ушундай өсөп экен бул жерде да деп оозуңар ачылып калат. Мына туугандар, бала ыйлабаса эмчек кайдан дегендей, биз деген тыным жок, айтып атабыз, ушуну поделиться этип, класс басып дегендей. Өзүңөр да подписка кылып ушул каналга жардам бергиле туугандар. Бөлүшкүлө, биздин бардык информацияны элге бөлүшүп тургула, жардам бергиле бизге. Мына туугандар, көрүңүздөр. Алдыны караңыздар. Кытайга чейин, Кытайдын чек арасына чейин ушундай болуп турат.